Salamatsınlar be okuyucular. 4. çeyrekten başlanışında bugün sizler menen biz bağınıkı sülem baylanıştağı sülemdördün türleri jönünde okuyoruz. Bağınıkı baylanıştağı sülemdün türleri boyunca ötkön çeyrekte biraz malumat alganbız. Bugün oşolordun ar birine toktolup kenen malumat alıp okuyup baştaybız. Tabi тең байланыштагы татаал сүйлөм боюнча 3-чү чейректе окуганбыз. Татаал сүйлөмдөр тең байланыштагы татаал сүйлөм жана багынкы байланыштагы татаал сүйлөмдөр болуп экиге бөлүнгөн. Сабагыбыздын максаты багынкы байланыштагы татаал сүйлөмдүн түрлөрүн окуп жана ага сүйлөм түзө билүү жана алардын айырмачылыктарын үйрөнүү, өздөштүрүп окуп билүү. Сабакты баштардан мурда бир аз асыл ойлорго көңүл бурсак. Эгер сен бирөөнү ишендире алдасаң, демек бул анын аңкоолугунан эмес, сага болгон ишениминин бийиктиги. Сен ошол ишенимге татыктуусуңбу? Кеп ошондо. Жамандын досу болгуча жакшынын касы бол. Коркоксуңбу? Кылба. Кылдыңбы? Коркпо. Жасадыңбы? Өкүнбө. Чыңгыз хан. Чыгармачылыкты сүйгөн, адамдык баалуулукка ыктаган адам айланасына сулуулукту чачат. Ошо Раджниш. Сен кандай мүнөз күтсөң, ошондой тагдыр берет. Пейилиңе жараштырып, ийгилик, бакыт келет. Артыңдан эмне каалаганын сүйлөшөт. Ал эми көзүнчө жагалданып сүйлөшөт. Паула Коэльо. Достун душманга айланганы далыга сайылган бычак. Агым менен кош акканды өлүү балык да билет. Интий накылы. Бирөө бирөөнүн көп билет, бирок баарын билген бирөө жок. Мына балдар, жогоруда асыл ойлорду өзүңөр ар бириңер акылыңарга жараша акыл насаат катары кабыл аласыңар деп ойлойм. Багынкы байланыштагы татаал сүйлөмдөрдүн 9 түрү бар. 9 түрү бар. Алар 1-чи мезгил багынкы сүйлөм, 2-чи себеп багынкы сүйлөм, 3-чү максат багынкы сүйлөм, 4-чү орун багынкы сүйлөм, 5-чи сыпат багынкы сүйлөм, 6-чы шарттуу багынкы сүйлөм, 7-чи салыштырма багынкы сүйлөм, 8-чи карама каршы багынкы сүйлөм, 9-чу сан өлчөм багынкы сүйлөм болуп 9га бөлүнөт. Эми балдар, ушулардын ар бирине бирден токтолуп кетсек. 1-чи мезгил багынкы сүйлөм. Сүйлөмдөгү ойдун мезгилин билдирет. Суроолору: качан, качанга чейин, качандан бери, качанга дейри, кайсы убакта, эмне болбой жана башка ушул сыяктуу суроолорго жооп берет. Ушул сүйлөмдөгү баяндоочу балдар: бай, майынча, майын, багы, ынча, арда сыяктуу формаларда аяктайт. Мисалы: ал бармайынча, ал келмейинче, майынча деген айтылып атат. Ал келмейин сабак башталбайт десе балдар, майын деген форма менен аяктап жатат. Мисалы: алым келгиче сабак башталды. Жана башка ушул сыяктуу бир топ сүйлөмдөрдү мисал келтирсеңер болот. 2-чи
себеп бағыныңқы сөйлем. Себеп бағыныңқы сөйлем ойдың себебін білдіреді. Сұролору себебі емне үчін емнеліктен деген сұроларға жауап береді. Мисалы, ашу бек болғандықтан жолой менен алтын көкіл раушан қашқарды көздөй бет алышты. Бұл сөйлемді балдар бек болғандықтан деген сөзді мына мен атайын қызыл менен белгілеп қойғам. Ушул сөйлемдегі себепті білдіріп жатады. Ашу бек болғандықтан емнеліктен же емне үчін деген сұрақ қойылып. Ашу бек болғандығы үчін жолой менен алтын көкіл раушандың қашқарды көздөй бет алғандығы туралы баяндалып айтылып жатады. Бұл Қасымалы Жантөшевтің Қанбек романынан мисал келтіріп айттым. Екінші сыпат, андан кейінгі үшінші сыпат бағыныңқы сөйлем. Ойдың сыпатын білдіреді. Қансып формасында аяқтайды. Сұролору қан тип, емне болған сұп деген көйінші бұл қимыл әрекеттің формасын сөйлемдегі ойдың қимыл әрекеттің формасын білдірген сөздер болып қалады да. Мисал қалып қарасақ, бору ашыған сұп қамыштар да баштарын ешет. Қантип. Қантип деген сұрауға жауап беріп жатады. Ар бір сөйлемдің ұшол мағынесін мен қызылменен белгілеп қойған. Пауза қылып тоқтатып, балдар мисалдарды жазып алсаңардағы болады. Кейінгі са мүшесі менен аяқтаса, бұл әлбетте шарттуу бағыныңқы сөйлем болып есептеледі. Шарттуу бағыныңқы сөйлемді егер, егерде деген шарттуу мәнідегі жандооч сөздер дағы қоштоп айтып келеді. Мисалы, менетің қатуу болса, тапқаның таптуу болады. Егер ал күні қанбек келіп қала тұрған болса, Дарияхан үйінде болмақ еле. Мына ушул бірінші сөйлемді са мүшесіменен аяқтаса, әлемі екінші сөйлемді егер деген шарттуу жандооч қошылып айтылып келді. Кейінгі сөйлем салыстырма бағыныңқы сөйлем. Мында болса, балдар, бірінші сөйлем менен екінші сөйлем бірі-біріне салыстырылып айтылады. Қаралыға. Бағыныңқы сөйлем баш сөйлемге салыштыру иретінде айтылса, қандай, емне болған сияқтуу, емне болғандың бетер деген сұраларға жауап береді. Мысалы, аны сілер қандай білсеңер, мен де ошондой білем. Ошол бірінші баш сөйлемге бағыныңқы сөйлем дағы салыштырылып, айтылып жатқандағы дәлелденіп тұрады. Кейін қарама қаршы бағыныңқы сөйлем. Са, садағы, саделе, қан менен, қаны болбосо, сияқтуу формалар менен аяқтайды. Сұролору болса, емне болса, да, емне болғаны менен, емне болбосо, сияқтуу сұролор. Мисалы, Чүкөбай қырмандағы малды аралап жүрсе дағы, қырмандағы іш бүтпей қалған емес. Мына ушул сияқты бір нече сөйлемдерді мисал келтіріп түссіңір болады. Ондан кейінгі сан өлчөм бағыныңқы сөйлем. Ойдың сан өлчөмін білдіріп тұрады. Негізінен сан өлчөм бағыныңқы сөйлем бұл сан өлчөм, тактооч сыяктуу сөздөр келет. Канча, канчалык, ошончо, ошончолук, ушунча, ушунчалык деген сөздөр кошулуп айтылат. Ал күнү түйшүгүм канчалык оор болсо, менин аракетим
ошончо болгон эле. Түйшүгү канчалык көп болгондугуна жараша, аракети дагы ошончолук көп болгондугун өлчөм менен айтып берип турат. Эми балдар, атайын машыгуу үчүн сүйлөмдөрдү жазып койгонмун. Дептериңерди алып, машыгуу жумушу дейсиңер дагы төмөндөгү сүйлөмдөрдү көчүрүп жазып, мисалы, биринчи сүйлөм, А вариантындагы сүйлөм, мезгил багынын кы сүйлөмбү, орун багынын кы сүйлөмбү, ошону иреттеп жазып чыгасыңар. Таап. Андан кийин берилген көнүгүүлөр боюнча китебиңердин 167 бетин ачып, 179 жана 180 басыңар. Мисалы, эненин мээрими, ийгиликтин сыры, китеп окууну адатка айландырам жана башка ушу сыяктуу темаларды тандап алсаңар.